Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта пластиктен айнек эшиктерди жасоочу цех менен тааныштырам. Мен турган жер Баткен шаарынын так ортосу. Сиздерге даректи түшүндүрүп кетейин. Мына бул көчө Мухтар Нургазиев көчөсү. Бул тарабында Мөл Булак компаниясы бар. Бул тарабында Самсайот минуткасы жана бир аз эле могул жака түшсөңүздөр, Баткен борбордук базары бар. Ушул Самсайоттун жанында ачылган пластиктен айнек, эшик, терезе жасоочу мынау цех менен тааныштырам. Биз баштадык анда. Менин жанымда ушул цехтин ээси турат. Цехтин ээсинен сиздерге кенен маалымат алып берем. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, өзүңөр иштеп атасыздарбы? Иштериңиз жакшы болуп атабы? Жакшы. Бул магазин, ака, айтыңызчы, качантан бери иштеп жатат бул цех? Бул сентябрда эме кылганбыз, ачканбыз. Өзүм бир 6 жыл башка жакта иштедим. Ошонон кийин өзүм үйрөнүп, өзүм эме кылып, жакшы эле стаж бар да, бир 7 жылдай стаж бар. 6 жылдык стажыңыз бар, негизги сентябрь айынан бери иштеп жатасыз, э? Айтыңызчы, бул жерде пластиктен канча түрдөгү айнек эшиктерди жасайсыздар? Бул жерде мына красный рейктен, булар 55 доллардан квадрат метри айнектерге. Квадрат метри 55 доллардан. Булар дагы ошондой эле цвет, бул золотой дуб деп коет, коричневый цвет. Булар ак алюминдер, булар 45 доллардан квадрат метри. Бул ак алюминдер квадрат метри 45 доллар, э? Верандаларга 38 доллардан болуп калат. Верандаларга, мындай айтканда, объем көп болсо, бир аз квадрат метр арзаныраак болот. Уступка болот, түшүп беребиз. Түшүп бересиздер, э? Бул шоколадный цвет алюмин бул. Булар верандаларга 40 доллардан квадрат метр, айнеги бир слой болсо. Булар коричневый, золотой дуб деп коет буларды. Булар 48-50 доллардан квадрат метри. 48-50 доллардан. Жакшы. Сиздерге товар негизи кайсы тараптан алып келесиздер? Айданып көрөйүнчү. Эмеден, Казакстандыкы бар, Өзбекстан, Тажикстандыкы бар. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандыкы, э? Пластиктер Казакстандыкы. Пластиктер Казакстандыкы. Алюминдер Тажикстандыкы бар. Жакшы. Анан Өзбекстандыкы бар, пластиги, алюминий. Мынау кандай аппарат бул? Бул кесчү аппарат. Бул кесип берет, э? Размерге өлчөп кесип бересиздер. Бул жерде балдар дагы иштеп жатат экен, э? Ооба, шерик иштеп атат. Жакшы. Мынау айнектер дагы өзүңүздөрдөн да, э? Булар канча сомдон айнектер? Бул айнектер азыр бир аз кымбаттаганынан 1850 сом болуп атат бирлиси. Бирлиси 1850 сом. Мындай цветнойлор канчадан, көк цветтүүлөр? Булар 850 сомдон ошондой квадрат метри. Цветнойлору квадрат метри 850 сомдон. Азыр айтыңызчы, ака, мынау элде суроо талап основной кайсыл айнектерге болуп жатат? Мынау алюминийби же жанагындай коричневый цветтегиби? Энди биз айтат элек, үйгө мисалы үчүн пластик жакшыраак да, ылык болот. Үйгө пластик жакшыраак. Биз келген клиентке өзүбүз эме кылабыз да, эле консультация беребиз. Мисалы үчүн верандаларга алюминий жакшы деп, айнектерге пластик жакшы деп, эшиктерге алюминий жакшы мисалы. Ошондой өзүбүз эме кылабыз да эле. Сиздер консультация бересиздер, элдер ошого карап тандап алышат, э? Ооба, ошондой, ооба. Жакшы. Бул пластиктерде негизи мен билишим боюнча шум изоляция дагы болот, э? Болот. Үйлөргө. Ооба, болот. Жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, пластик айнектерден койсоңуздар, үйдө шум изоляция болот, ошондой эле үйдүн ичи жылуу болот. Бул айнектерде мисалы үчүн көп алса, сиздерде доставка барбы? Бизде доставка бар, өзүбүз машина менен алып барып, установкасы ham бар өзүбүздөчү, коюп беребиз. Өзүңүздөр машина менен алып барып, доставка кылып, установка кылып бересиздер. Ооба, ошол ичинде анан бар өлчөп келишем, замерам ошонун ичинде. Өз бар өлчөп, жасап алып барып коюп беребиз. Өзүңүздөр барып размерин өлчөп, ошого каратып жасап алып барып коюп бересиздер, суроо талапка карап, э? Ооба, ошондой. Жакшы. Эшиктер канчадан? Эшиктерди жасайсыздарбы? Ооба, эшиктерди жасайбыз. Метр квадрат, мисалы үчүн битталик эшиктер, жакалык эшиктер, олар 55 доллардан квадрат метри. Квадрат метри 55 доллардан. Жакшы. Мындай баняларга дагы ушундай эшиктен коюп атышат азыр, э? Баняларга. Мына коричневый цветтен мына внешне сырткы эшиктерге дагы жасатып атышат сиздер, туурабы? Ооба. Жакшы, ака. Канча бала иштейт колуңузда бул жерде? Азыр экөөбүз эле, шерик. Азыр иш мындай азыраак да, кыш болуп атканын себебинен азыраак азыр. Кыш болуп, мына эми, кудай буюрса, мына стройка башталып жатат, э? Ооба, кудай кааласа, сәл башталып. Урматтуу көрүүчүлөр, мына стройка азыркы учурда башталуу алдында турат. Сиздер үй салып жаткан болсоңуздар, ошол үйгө айнек эшиктер кое турган болсоңуздар, ушул мен айткан цехке келип, ушул жерден жасатып алып келсеңиздер болот. Экрандагы телефондор менен байланышып, өзүңүздөр чакырып, өлчөп да берсеңиздер болот. Доставка кайсыл жерге чейин, ака? Бул Баткен районунун ичинде да. Эми мисалы үчүн, бул жагы Лейлекке чейин бара беребиз, көп болсо да, эми бир эките болсо. Мисалы үчүн, бир 20 квадраттан ашса. Облус боюнча дагы сиздер жеткирип бере бересиздер, облус боюнча дагы, э? Ооба. Бул жагы Кызыл Кыя, бул жагы Лейлекке чейин. Ооба, ошондой. Көбүрөөк болуп, 20 квадраттан ашса да, мисалы. 20 квадраттан ашса. Ооба, ошо. Объемго карап туруп. Объемго карап, көбүрөөк болсо, ошондой кылабыз мына райондорго, мисалы. Жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Баткен району боюнча ар бир айылдарга дагы жеткирип берет экен. Ар Баткен облусу боюнча Лейлек району, бул жагы Кызыл Кыя, Кадамжай шаарларына да жеткирип берет экен, э. Могул айнектер канча квадрат метр чыгып калат, ака, ушунда? Бул энди 1.50ге 104 болуп калат да. Бул ошондо 1.50ге 1,5 квадрат болуп калат. 1,5 квадрат метр чыгып калат, э? Жакшы. Мына элде суроо талапта көбүнчө мына кош айнектерди коюп атышабы, кош рамкаларды сиздерде? Энди верандаларга бир слой айнек эле жакшыраак да, мисалы. Бир слой. Кош айнекти кайсыларга сунуштайт элеңиз? Мисалы үчүн, үйдүн айнектериге болуп атат. Мындай кылып килейлейбиз андай герметик менен. Герметик менен килейлейсиздер, э? Өзүнүн акустик эмелери бар, эки слой болот. Жакшы, мына биз көрөлүчү, могул жерде кантип өлчөп, кандай деме кылып атасыздар. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Бул жерде бул өлчөп туруп, ашык маштарын коесуздар могул жерге, э? Жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге ушул цехтен келип пластиктерди жасоону сиздерге мен сунуш кылам. Биз атайын ушул цехти мактаганынан, элде суроо талап көп болгонунан, элдер көп алып жатканынан сиздерге ушул цехти көрсөтүп коюуну сунуш кылдык. Башында сиздерге айтып кеткендей, бул магазин, бул цех Баткен шаарынын так ортосунда, борбордук базарга жакын жерде жайгашкан. Биз кайттык, ака, анда. Ишиңизге ийгилик. Мындан дагы көп заказдар боло берсин. Баткендин элине, Баткен район, Баткен областынын элине сиздер кызмат кылып жүрө бериңиздер. Рахмат сизге. Рахмат, майы силерге дагы. Урматтуу көрүүчүлөр, экрандагы телефондор аркылуу сиздер байланышып, заказ берсеңиздер болот. Биз сиздер менен коштошобуз. Саламатта болуңуздар.